Мен азыр карабаймын. Мен жанагы мамлекеттик кызмат иштейби, чоң кызматта, кичине кызматта өзүңүз көрүп атасыздар, урматтуу депутаттар. Мен азыр жаман көргөн, кайсы эле мамлекеттик органдын баары жаман көрөт меничи. Азыр ушул кызматтан иштеп азыр келатып, бир туугандардан дагы, достордон, тууган уруктан, бала чака, жанагы жакындардан баарынан мындай айтканда алыстап кеттим. Азыр менчи. Мен эч ким менен сүйлөшпөйм, эч ким менен бир жака барбайм, эч ким менен отурбаймын. Только ушу ишти гана кыламын. Анан кийин азыр көптөрү күтүп жүрүшөт. Эртең сен да жумушуң бүтөр депчи. Нучу, ошондуктан биз айтайын дегеним, УКМКнын арасы дагы ошондой. Бизде деле көптөгөн жанагы туура эмес иштеген кызматкерлерибиз бар. Аларды привлекать этип атамын. Мына военный прокуратурага берип атабыз. Камалгандары бар. Бүгүнкү күндө камалып отургандары дагы бар. Жумуштан кетиргендерим уйма, например. Тазалайсыз. Тазалаганга мен милдеттүүмүн. Это моя прямая обязанность. Хорошо. Анан соцсеттерде көбүнчө орус жарандарына саткан биздин паспорттор боюнча мамлекеттик кызматта, чоң кызматта мындай связьтер болбосо сатылбайт. Ушул маселени изилдедиңизби, аягына чыгасызбы? Бүгүнкү күндө биление берилип атат. Паспорт деп атасызбы? Именно паспорттор боюнча. Соц тармактарда ачсаң